Саламатсыз бул угарман, сиз түз эфирде келсе бул программасын көрүп баштадыңыз. Эфирде мен Айгерим Кубатбекова алып баруудамын. Бүткүл дүйнөлүк радио күнү ЮНЕСКОнун башкы конференциясынын чечими менен 2012 жылдан бери жыл сайын 13 февраль күнү белгиленип келет. Бул дата 11 рет белгиленип жатат жана бул жылы радио жана ишеним аталышында өтүүдө. Маалымат алууга кеңири мүмкүнчүлүк бар ушул учурда радиого болгон ишеним канчалык? Эмне үчүн угармандар радиого тартылат? Угармандардын ишенимин кантип багындырса болот? Ушул жана башка суроолордун тегерегинде сөз кылуу үчүн бүгүн студияга радио кызматкерлерин чакырганбыз. Студиянын коноктору Коомдук телерадио берүү корпорациясынын биринчи радиосунун башкы редактору Талайгүл Сыдыкбекова, Марал радиосунун башкы редактору Түмөнбай Абдинаби уулу жана Суусамыр жамааттык радиосунун жетекчиси Айзада Калканбекова. Кутман күнүңүздөр менен, студияга кош келдиңиздер. Баардыгыңыздарды маалымат айдыңында калктын калың катмарына маалымат жеткириде үзүрлүү эмгек кылып жатканыңыздарды билебиз. Бул бир айтканга оңой болгону менен ары оор түшүктүү кесип экени түшүнүктүү. Андыктан маектин башында радио күнү менен баардыгыңыздарды куттуктайбыз. Рахмат, чоң рахмат. 100 жылдан ашык тарыхы бар радио ишенимдүү массалык маалымат каражаты болуп саналат. Көп жылдан бери радио маалыматты ыкчам жана жеткиликтүү алуунун бир ыкмасы болуп калууда. Учурда маалымат алуунун көптөгөн булактары бар, ошол эле социалдык медиа ошондой болсо дагы радио өзүнүн актуалдуулугун жоготкон жок. Талайгүл Арыповна, сиз кандай ойлойсуз? Сиздердин радио республиканын дээрлик баардык аймагын камтып маалыматты баардыгына жеткирүү мүмкүнчүлүгү бар. Ошол эле учурда сиздердин маалыматты эл канчалык угат жана ишенет? Бул багытта эмне деп айтат элеңиз? Рахмат Айгерим. Биринчиден кесиптештерди бүгүнкү ушу эртеңки күнүбүз менен куттуктайм, 13 февраль. Бирок бул эл аралык күн экенин көпчүлүгү биле бербесе керек. Бирок бүгүнкү силердин ушул азыркы белгилеген темаңар дагы радио менен бирге эле ишеним деп койгонуңар дагы бул өтө маанилүү. Эми чын эле өзүң айткандай биздин радио азыр республиканын баардык аймактарында 98% камтыйт. Бул жекеден жеке, жалгыз ушул баардык республиканын баардык аймактарын камтыган башкы радио станция десем болот да. Анан эми чын эле 90 жылдык тарыхы бар. Өзүңөр билесиңер, мына 31 жылы ушул 19 декабрда биринчи жолу азыркы биздин толкунда, биз иштеп аткан биринчи радионун толкунунда биринчи жолу кабарлар окулганда. Анан ошондон бери келе атат. Ошон үчүн мен ойлойм, радио өзүнүн актуалдуулугун жоготпойт экен. Азыр ушундай бир тенденция да бар. Мына азыр сен белгилегендей, мына кесиптештер отурат. Азыр калкыбыз ошол радиону да тандап туруп дагы укканга мүмкүнчүлүктөрү бар. Анткени ушул радионун катары дагы мындай айтканда калыңдап келатат да. Ар кимдин өзүнүн форматы бар, ар кимдин өзүнүн максаты бар деген. Бирок ошол максатына жараша ушул тандоосу, элдин дагы мындай тандоосу дагы бар. Бул абдан жакшы көрүнүш, эл тандап угат, каалаган кайсын уккусу келсе. Анан эң негизги ушул максат өзүң белгилегендей радиодо, эми радио угармандар болгон үчүн угуучулар болсо радио жашайт да. Эгер угуучуларың болбосо радио жашай албайт. А биздин дагы максатыбыз ушул ар бир радионун, радио угуучунун мындай бир талабын канааттандыра тургандай жагдайда иш алып барып, алардын ишенимине ээ болуш керек да. А ишенимге ээ болуш үчүн сен аябай чынчыл болушуң керек алардын алдында. Бүтүндөй бир канчалаган угуучу болсо, сен аларды алдай албайсың да. Сен алардын алдында мындай жасаган ишиң менен таза, анан чындыкты айтышың керек. А угармандардын ишенимине ээ болуш үчүн баягы кайтаруу, кайра мындай бир байланыш болуш керек. Ошол чын эле угуучу биз угуп атабы, аудиториябыз кандай. Анан ал ушул угуучунун ушул радио аркылуу өзүнүн пикирин билдиргенде биз ошону канчалык деңгээлде аткардык деген бизде ошондой бир максат болуш керек. Чынында мен ойлойм, ошончолук тарыхы бар биздин радионун, мындай бир туруктуу өзүнүн угармандары да бар. Анан биз радиону мындай кылып элестетебиз да, мына кулагыбызда
жанагыны тагып алабыз, алдыбызда мына микрофон турат, бизди угуп атабы, анан ал уккандан кийин анда кандай ой калды, биз ошонун жүрөгүнөн таптыкпы, анан туура сүйлөп атабызбы деген нерсе бар да. Вот ошону менен биз радио угуучуну биз ошонтип багындырабыз да. А радио азыр мындай да, бизге азыр деген мындай бир суроосу менен кайрылган болсо, ал суроосуна биз жок деген сөз айта албайбыз да. Биз аны эмне болсо да таап, ошонун эртең ошол дагы радио угуучу ошону угуп, өзүнүн жообун алыш үчүн биз ага жооп даярдайбыз да. Биз ошого негизги максат кылдык дагы, өзүңөр билгендей, бизде радио күзөт деген бир жакшы тез жардам деп коюп алганбыз. Баягы угарман азыр отуруп алып эле эч жака чыккысы келбейт. Азыр мындай угармандарды дагы кээде биз ушундай образын тартып көрсөк, кээ бир угармандар жалкоо, кээ бир угармандар чын эле кыйынчылыкта жашап атат, ошону билиш керек. Бизди деген ошондой болгон учурда мына бизге кайрылып ошондон жооп ала алат. Анан мен бир нерсени айтайын дегеним, радиодо образ түзүлөт да, ким угуп баратат дегендечи. Анан бизде ошол бир студент шашып бараткан, бизде ошол кычыраган бир машинаны минип бараткан, ал бирин бизнесмен болушу мүмкүн. Бизде галстукчан бир киши угуп баратат, ал чиновник болушу мүмкүн. Анан галстугу жок эле жөн эле киши, ал баягы мурдай иштеп кеткен бир чиновник болушу мүмкүн. Ушундай да. Анан отуруп алып баягы иш кылып аткан дайыма, бирок саясатка дагы кызыккан айым болушу мүмкүн, фартук тагынып алып бир нерсе иштеп аткан, анткени анын башка телевизорду караганга убактысы жок, же болбосо чын эле ден соолугунан чектелген бир адам болушу мүмкүн, кулагы менен баардыгын угуп алганга. Мына ошондой бүт баардык образды алып туруп, анан биз ошого жараша биз ошол продукциябызды беребиз да. Демек мен ойлойм, бизде бир эле бизде эмес, биринчи радиодо эмес, баардык радиодо дагы радиону иштетип ошону түбөлүк алып кетиш үчүн ишенимге угуш керек да. Ал ишеним болбосо угуучуң болбойт, угуучуң болбосо радиоңду укпайт дечик. Иштебей турабы кесиптештер? Ооба, ушул эле суроону Түмөнбай мырза сизге узаткым келип жатат. Бул боюнча сиздин пикир кандай? Марал радиосунун угармандары туурасында. Азыр мурдагыдай аудитория жок дегенде, жалпы медиа тармагында аудитория талашка түштү. Телеканалдарды мурдагыдай эл көрбөйт. Тенденция ушундай бат өзгөрүп атат азыр. Социалдык тармактарда деле өзүнүн аудиториясын кыска убакыттын ичинде жоготкондор болуп атат. Мурда Facebook чыкса кийин Instagram, андан ары TikTok кошулду, башка болду. Мунун баардыгы эми медиага адамдар көз каранды болгону менен медианын ичинде мурдагы салттуу болгон ММКларга азыр канчалык муктаждык болуп, аны канчалык карап атат, маселе ошондо турат. Радиолор дагы ошонун ичиндебиз. Биздин бир кемедебиз мындай айтканда. Кырдаал өзгөрдү, мурдагыдай жөн эле радиоприемник алып, сенин жыштыгыңды издеп ууга турган кишилер азайды. Азыр эмне кылыш керек? Азыр онлайн угулушуң мүмкүн, онлайн көрүлүшүң мүмкүн, социалдык тармактарда активдүү болушуң мүмкүн. Ошол жол менен биз радионун таасирин дагы да сактап калабыз. Бирок ишеним жөнүндө сөз кылып атканда бир нерсе маанилүү. Сайтты бир адам отуруп жөн эле жасап коюшу мүмкүн. Социалдык тармактарда дагы бир аккаунтты 5 мүнөттө таап, иштеп чыгып, андан сен жалган маалыматтарды таратышың мүмкүн. А радио бул олуттуу кадамдарды жана көп эмгекти талап кылат. Мындан мындай ишеним маселеси же фейк маалымат таратуу кыйын. Ошон үчүн радионун кайсы бир деңгээлде ишеними азырда сактала берет деп ойлойм. Биздин эми өткөн жылы 10 жылдыгыбызды белгилеген радиобуз, биз жашпыз. Биздин дагы өзүбүздүн аудиториябыз ушул коомдогу окуяларга кайдыгер болбогон адамдардын да түрү бар да. Кээ бирөө такыр саясатты уккусу келбейт, жада калса президенттен башка саясатчыны тааныбай, менин багытым башка дегендер бар. Биз эми маалыматка актаган радио болгонубуз үчүн биздин аудиториябыз ушул коомдогу окуяларга кайдыгер карабаган, жашы 25 жогору болгон, тапкан кирешеси өзүн камсыздаганга жеткен аудитория биздин максаттуу аудиториябыз. Бул башкаларга биз эсептешпейбиз дегендик эмес. Ар кимдин эми максаттуу аудиториясы бар, ошого карап контент даярдайт. Биздин эми максаттуу аудиториябыз ушундай. Анан биз коомдогу окуяларды бейтарап чагылдырган, бардык пикир ээлерине аянтча түзүп берген бир медиа болгонго
аракет кылып атабыз. Сайтыбыз бар, мына жакында эле телеканалыбызды дагы ачып, алдыда дагы кеңейгенге аракет кылып атабыз. Дегеним, радио жашайт, биз аны жашатышыбыз керек, жөн гана халаган мен уксун деп радиочуштук менен гана чектелүү, бирок азыркы күндө радионун таасирин азайтат. Биз дагы изденишибиз керек. Бул биз үчүн дагы чоң азыр коңгуроо кагып турган маселе болуп атат. Негизи келечеги туурасында кийинде сүйлөшөбүз. Негизи республиканын канча пайызы сиздерди угат? Тилекке каршы так бизде статистика жок. Кыргыз медиасында канча киши угуп аткан. Биз болжол деп айтабыз, аны кантип айтабыз? Биздин радио приемниктер кайсыл жерде тартат? Ал диапазонда канча эл жашайт? Ушуну мен эсептегенде 2,5 миллион адам кааласа бизди уга алат. Орусча айтканда доступныйбыз ушунча адамга. Онлайн түрүндө дүйнөнүн каалаган жерин уга алышат. Биз ага мүмкүнчүлүктү толугу менен түзүп бергенбиз. Ошондой эле сиздердин радиолордон айырмаланып, бизде бүгүн жамааттык радиолордун дагы жетекчиси отурат. Сусамыр жамааттык радиосунун өзгөчөлүгү эмнеде жана аларды ким угат? Негизи кесиптештерим аябай мындай республикалык деңгээлде мындай акыбатты камтыганын айтып кетип атышат, бирок жамааттык радиолордун бир өзгөчөлүгү бул ушу кичинекей бир айыл болсо дагы ошол айылда адамдардын кызыкчылыгын көздөгөн, алардын өнүгүшү үчүн салым кошо турган радио эсептелет. Сусамыр FM радиосун 10 жыл мурда түптөгөнбүз. Ошондон бери Сусамыр FM радиосу ошол өрөөндүн эң башкы маалымат булагы болуп калууда да. Себеби дегенде ал жакта өзүңүздөр билгендей малчылар көп жашайт, жайлоолорго көп чыгышат, кыштоолордо көп калышат. Ошол учурда алар болгону бир эле ушу маалымат булагы радио болуп эсептелет да. Ал жерде интернет жок, свет маселеси жок. Анан ошон үчүн алар кичинекей радио приемниктерди алып алып эле анан ошону менен уктурууларды угуп турушат да. Ошон үчүн радио бул кичинекей аймактарда жалгыз маалымат булагы болуп калып атат. Ошол сиз жогоруда белгилеп өткөндөй чет элдик изилдөөлөр жүргүзгөндө дагы ошол канчалык маалыматка жетүү булактары болсо дагы радиого болгон радионун актуалдуулугу сакталат деп айтышыптыр да. Өзгөчө бул кризистик убактарда, бул биздин жакынкы эле учурда болгон COVID-19 пандемиясында элдер башка булактарга караганда радиого ишенерин, ал жеткиликтүү болгонун айтышкан. Сиз да жогоруда белгилеп өттүңүз аларга ишенет экен деп. Анан негизи COVID-19 пандемиясында сиздер маалыматты кантип таратып жаттыңыздар жана угармандар ага ишенип жатканына кантип ынандыңыздар? Эми пандемия бир эле радиодо эмес, радио тармагында эмес, баардыгына мындай бир сыноону койду да. Анан кээ бирлери мындай бир ошонун кыйынчылыгын тартканын айтса, даяр эмескин көрсөтсө, кээ бирлери ушул ыкчам мындай бир ишти колго алып кетүү жагында ойлоп, ал жактан да чыгышты да. Биз эми радиодо, мен айта алам, ишенимдүү айта алам, бизди угуп аткандар болсо менин сөзүмдү эме кылбайт. Мисалы бизде ошол учурда биз эми радиодо сүйлөйсүң да, сөз менен жеткиресиң баардыгын. Телевиденияда чынында онлайн учурунда баягы ондай режимге өткөндөн кийин баягы картинаны тартуу дагы кыйындыкка турат да. Аларда баары бир баягы пандемия өзүнүн эмеси бар. Бизге кичине жеңилирээк болду да. Биз баары бир ушул токтоткон жокпуз ишибизди. Биринчи кезекте биз соц тармактар аркылуу колго алдык да. Көпчүлүгү азыр ушул соц тармактар аркылуу көп маалыматты ошондой алышат. Азыр бул жагынан дагы биздин угармандар үчүн дагы, жарандар үчүн дагы, маалыматка муктаж болуп тургандар үчүн да жакшы шарт болду да. Ошол учурда бизге мындай бир жаңы мүмкүнчүлүктү ачып берди. Мурда ошо радионун ичинде эле сүйлөп аткан болсок, атайын жумушка келип, мында биз соц тармак аркылуу чыгып кеттик. Биз радиону ошентип толкунга дагы кошулуп, соц тармак аркылуу дагы биз мүмкүнчүлүктү пайдаландык. Мындай шартта негизги биздин ишибизге таасир бере турган жагдай бул техникалык жак экен. Ошол жагдайда бизге дагы жаңы мындай бир техникалык бир жабдуулар зарыл экенин дагы түшүндүк да. Бирок биз пандемия учурунда бирден бир ошол жанакы
Эми пандемия деген болгон эмес да бизде. Эпидемия деген болгон, анан пандемияны көргөн эмеспиз да. А анан ушундай катуу мындай бир шарттар келген учурда, эл да кандай коркуп турган учурда, эл да кандай болуп кетет деген учурда республикалык штабтын маалыматтарын соц тармактар аркылуу жеткирген радио болду да, биринчи радио болду. Анан кийин-кийин анан калгандар кошулушту. Биз ошону баягы түз соц тармак аркылуу чагылдырып бердик өкмөттүн ошондогу маалыматтарында. Негизги ушул тарата турган жагдайда биринчи радио. Бүт шаймандары ушу жанагы планшет аркылуу, телефон аркылуу, айтор ушунтип жанагындай интернетке чыкканга ошондо биз мындай бир жаңы мүмкүнчүлүк. Бизге баягы айтат эмеспи, кайсы кыйынчылык келсе ал сага мүмкүнчүлүк берет деп. Биз ошол дайыр мүмкүнчүлүктү пайдаланып кеттик. Марал радиосу кандай болду? Бир учурда эле кыймыл токтоду. Бишкектин ичинде дагы жүрүү мүмкүн болбой калды. Бул бизге дагы келген биринчи сыноо болду. Эмне кылабыз? Биз техникалык кызматкерлерди ушул кеңсеге келе бир орун даярдап жашай тургандай шарт түзүп аларды калтырдык. Анан социалдык тармактарда анан онлайн түрүндө чагылдыруу жагын карап биздин да ушул студиябыз жаңы жабдыктар менен жабдылган үчүн мүмкүнчүлүк болду. Биз онлайн видео түрүндө маектерди жүргүзүп аттык, ар ким үйүнөн же кеңседен сырткары жерлерден ошону радиого берип аттык. Себеби үн чыкпай коюуга мүмкүн эмес эле. Анан раматлык Чубак ажын да жакшы таанысыздар, анда бизде эфир бар эле. Ал өз сунуш берип калды. Эл азыр моралдык жактан кыйналып турат, ага дагы жардам кылышыбыз керек деп ал дагы өзү берүүлөрүн биз аркылуу чыгарып атты. Андан сырткары психолог болсун, дарыгерлер болсун жана элге дай дем бере турган жакшы маанай тартуулай турган берүүлөргө басым жасап биз үйдөн видео түрүндө азыр арканда каражаттар колдонулат, Zoom болсун, StreamYard болсун, ошол сыяктуу жаңы мүмкүнчүлүктөрдү колдонуу менен көбүнчө сайтка, социалдык тармактарга басым жасап анан радиого анын үнүн ошол эле учурда бир учурда берип аттык. Бул биздин угармандарга албетте пайдалуу болду. Алар биздин маалыматтарга ишенип атты. Себеби фидбек же кайтарым байланыштарды алуу бизде социалдык тармактар аркылуу жана WhatsApp номерлер аркылуу жүрүп турат дайым. Ошону менен байкап биз пандемия маалында ошондой бир чараларды көрө алдык. Бул бизге дагы чоң сабак болду. Демек мындай кырдаалдарга дагы даяр болуш керек, кийинкиси мындан да мындай жеңил болот биздин тажрыйба үчүн. Бирок анда кырдаал болбой эле койсун деп тилек кылам. Ошол эле жергиликтүү аймакты камтыган. Негизи ошо пандемия башталганда эле баягы фейк маалыматтар аябай көбөйүп кетпедиби? Анан көбүнчөсү эле WhatsApp аркылуу тарап, мисалы ошол коронавирус жанагы 5G аркылуу болот экен, анан жүргүлө талкалайбыз же болбосо асмандан чачып кетти деген маалыматтар аябай көбөйгөндө баягы элди кадимкидей уудууга салып ушундай бир мезгил болду да. Ошол учурда мисалы радио эң ишенимдүү булак катары калды десем жаңылышпайм болуш керек, анткени биздин ошол радиодо иштеген кызматкерлер ошол фейк маалыматтардын калп экендигин далилдеп айтып тескерисинче баягы тастыкталган маалыматтарды таратып турду да. Вирус деген кандай, бул кандай жол менен жугат, негизи окумуштуулар кандай эмнелерди изилдеп чыгышты деген маалыматтарды, анан өзгөчө жана жергиликтүү деңгээлде статистикага мисалы көп адамдар жете алышпайт да, айылда канча адам ооруп жатат, анан кандай болуп атат деген маалыматтарды ошо биз түздөн түз ооруканалардан алып, ошо бул айылда мынча адам ооруп калды, бул жерде мектеп жабылды же ушундай деген маалыматтарды берип турганда ошол учурда ишеним аябай көбүрөөк болду окшойт да. Ошону менен бирге эле албетте кесиптештерим айткандай биз дагы жанагындай социалдык тармактарга басым жасай баштадык. Ошол учурдан баштап Instagram баракчасы абдан актуалдуу болуп, ошон баягы радиодо түз эфир болуп атканда ошондо параллелдүү түрдө Instagram баракчасында түз эфирлерди жүргүзүп баштаганда биз көрүп жаттык баягы чет өлкөдө жүргөн, ошол жерде жашап, бирок чет өлкөгө чыгып кеткен жарандарыбыз аябай кызыгат экен да, биздин айылда эмне жаңылык болуп атат депчи, анан дайыма берип тургулачы деп, тескерисинче ал жактан баягы отзывтар келе баштабадыбы, каалоо тилектерчи, биздин айыл жөнүндө видеолорду тартып чыгарып тургула, биздин айылда жашаган улуу аталарды көргүбүз келет, апаларды көргүбүз келет депчи. Анан ошолорду да баягы параллелдүү түрдө радионун студияда отуруп жасаган иш аракетиң бир, анан экинчиси дагы ошол социалдык тармактарды өнүктүрүү маселеси келип чыкты, анан актуалдаштырып анан ошол менен иштеп баштадык да.
Чоң рахмат. Негизи радионун бирден бир артыкчылыгы дагы ушул коомдук талкууларга мындай угармандарды катыштыруу мүмкүнчүлүгү бергендигинде экен да. Мындан улам сиздердин уктуруулардарда кайсы программаларга суроо алып жогору сиз жогоруда радио күзөттү айттыңыз, андан башка дагы. Эми радио күзөт ал баягы бизде автоматтык телефон аркылуу өздөрүнүн суроолорун калтырып кетишет, анан биз аны угуп туруп аларга суроо жооп даярдап коебуз. Бирок бизде көбүнесе программаларыбыздын баардыгы тең түз эфирде өтөт да. Анан мындай байланыш, түз эфирдеги байланышты калыптандыруунун өзү дагы бир топ убакытты талап кылат да. Биз ошол көп учурлардан бери ушул уктурууларыбызды түз эфирде жүргүзөбүз. Анан ошол бизде ушул байланыш телефондору баягы мындай бир жакшы мындай жолго коюлганда, кээ бир мен мындай анализ кылып, кээ бир радиолорду карап, ошол эле телевизиялардын түз эфирлерин карап отурам да. Анан ошого караганда эми мен өзүм радиомду мактайын деген жокмун, бирок биздин ушул бизге түз эфирге байланышууга мындай эл аябай мындай көнүп калган, ошонун бир ушу көбүнчө ушул бизге келгенде көбүрөөк мындай байланышат да. Анан эми кайсы программалар деп атасың? Негизи биз эми баарыңар билесиңер да, радионун баягы уга турган өзүнүн прайм-тайм учуру ушул эртең менки да. Эртең менки баягы жумушка келаткан учурда, машинаңды айдап келаткан учурда, же болбосо таңертең ойгонгондо радиону угуп алып, күйгүзүп коюп, анан ишиңди жасай берип угуп, ушундай бир маалыматты эртең менен угушат да. Ошол учурлардагы программаларыбыз бар. Мына азыр жаңы кирген, жаңы эмес, эми ошо негизги маселе деген уктуруубуз бар. Ошол эле актуалдуу маек уктуруусу бар. Ошол эле биздин кечки жанагы тиги шак жүрүш деп бир ток шоу, саясий ток шоу, ар тараптуу пикирлерди камтыган программаларыбызда элдин мындай телефон чалуулары абдан мындай жогору да. А бизде ошол нерселерибизди эске алып, кайсы бир жылы ушул теле вариантында кошуу менен бир убакта күндүн темасы деген уктуруубуз. Анан кийин ошол эле биздин аталышты башка радиолор дагы алып жүрдү, ошол күндүн темасы дегенди коюп жүрүшөт да. Ал биздин ошол радиодо көп кээ бир проектилер бар да, долбоорлор бир эки жылда өмүрүн сүрүп бүтүшөт, а кээ бир долбоорлор бар, бул узакка чейин созулат да. Ушул күндүн темасы уктуруусу бир бери дегенде бир 15 жылдай ушул такыр мындай бир өзүнүн актуалдуулугун жоготкон жок да. Телефон чалуулар болуп атат ошол учурда, ошону күтүшөт кадимкидей. Анан бизде баягы мындай экен да, мисалы үчүн Японияда түз эфирлер деген өтпөйт. Мындай демократиялуу өлкө деген ошол Японияда бир күн мурун сенин бере турган суроолорду, элдин суроолорун жыйнап алышат. Анан кийин аны деген ошо кимдин суроолору өткөнүн ошол өздөрүнүн эмесинде имаратынын сыртына ошол эмелердин баарын тең илип коюшат. Мына могулардын суроолорунун баарын. Анан ошондо анан алардын суроолоруна жоопту ошол аткаруу бийлигинен болобу, ким ошону жооп бере турган болсо алар жооп беришет. А биз караңызчы, бизде баары ачык да, бизде түз эфир каалаган адамды алып келип алабыз. Ошол мекеменин жетекчиси, мына Борбордук Азиянын ичинде бул жагына биз мактансак болот. Мисалы Казакстан, Өзбекстанда эч качан министр келип алып тиги ачык эле баарынын суроосуна жооп берген эмес. Аякта анчалык жооп берсе берип аткандыр, бирок биздегидей эмес да. Бизде ар бир тармактын жетекчиси келип түз эфирде ошол угармандардын суроолоруна жооп берет. Каалагандай сындаса сындап алышат, урушса урушуп алышат. Анан бирок расмий жооп болот да, жооп деген керек да, расмий. Ошол расмий өздөрүнүн суроолоруна жоопту түз эфирде ала алышат да. Бизде ошондой жакшы мүмкүнчүлүк коюлган. Бул жагынан ошо биринчи радиодагы кичине мындай баягы биздин коллегалар деле макул болот болуш керек. Бул жагынан алып караганда чындыгында бул расмий радио катарында мамлекеттик саясатты жүргүзгөн, ошол маалыматтык саясатты тараткан радио катарында бизге келишет да. Ошол жерден азыр алып мынакей баардык сайттар карасаңыздар, ошол биздин келген жетекчилердин ошол министр болобу, ведомство жетекчилери болобу, ошолордун сөздөрүн алып туруп кайра ошол таратышат да. Демек бул жагынан алып караганда эртең менки ошо сиз сураган жанагындай программаларыбыз актуалдуу.
ушул эл менен мындай тыгыз иштеше турган программалар да. Баары бир эле жогоруда айткандай ошо коомчулуктагы, коомдук талкууга аралашканга мүмкүнчүлүк берген программалар, э? Абдан интерактивдүү байланыш ушунчалык экен. Аларды биз мындай бөлүп, анан тигини кошуп, муну кошпо дебейбиз да, баягы түз эфирде ким кааласа чалып алат да, ким кааласа өзүнүн оюн айтып алат. Бирок ошого мындай бир жоопту дагы ушул тиешелүү мекеменин жетекчиси ушул убагында бере алат да. Ушул жагынан кичине айырмачылыгыбыз бар го дейм э. Сиздерде болсо. Бизде бөлүп айткым келет эле. Радионуку бар, сайт бар, андан кийин социалдык тармактар такыр өзүнчө. Үчөөнүн аудиториясы такыр башка адамдар болушу мүмкүн. Ооба, бирок биз бүгүн радионукун сүйлөшөк. Ооба, радиого келгенде, радиодо биздин эки багытта иш алып барабыз. Биз маалыматтык 65%. Ырларды кошпогондо андан кийин 35% бизде көңүл ачуучу тармак болот. Көңүл ачуу багытындагы өзүнүн такай угармандары бар. Алар WhatsApp аркылуу өздөрүнүн пикирин жазып турат. Алар диджейлердин аттарынан, үндөрүнөн бери аябай жакшы таанышат. Анан ар кандай сунуштарын жазып турушат. Ал эми маалымат жагындагы биздин негизги программабыз ушул Талайгүл жай айткандай эле радиодогу prime time эртең менен анан кечинде. Эртең менен адамдар жумушка же окууга бараткан учур, кечкиси кайткан учур. Эртең менен бизде ушул күн чабыт деген программабыз бар. Ал ушул күндүн актуалдуу көйгөйлөрүн тиешелүү тармактын өкүлдөрү менен чакырып талкуу жүргүзүп турабыз. Кечинде маалыматтардын кечки топтому, мындай айтканда бир күн ичиндеги актуалдуу окуяларды кабарчыларыбыз репортаждар аркылуу чагылдырып беришет. Биздеги кайтарым байланыш эки түрүндө, кээ бирөөлөр чалып бериши мүмкүн. Анан бизде көп эфирлер социалдык тармактарга видео түрүндө дагы түз чагылдырган үчүн ал жака пикир катары калтырышат. Биздин угармандар өзгөчөлүгү, алар прогрессивдүүлүктү көбүрөөк талап кылышат. Айрым конокторду чакырып алып, биз дагы сынга кабылган учурларыбыз болгон. Мунун пикири кимге керек эле? Андан көрө мындай прогрессивдүү ойлонгон адамдарды чакырбайсыңарбы деп бизди дагы кээ бир учурларда жүгөндөп койгон учур дагы бар. Биз бул бир жылдан бери агартуу багытына дагы көбүрөөк басым жасап атабыз. Себеби биз маал менен жүргүзүлгөн сурамжылоодо алар агартуу же жаңы нерсе үйрөнүүгө багыттаган берүүлөр дагы болсо, күнүмдүк нерсени талкуулай беребизби деген дагы адамдардын пикири көпчүлүктү түзгөн. Биз ушул ар бир квартал деп коет, эми эки ай сайын биз онлайн түрүндө сурамжылоо жүргүзүп турабыз угармандарыбыздан. Сиз бул өткөн эки айда кайсы алып баруучуну жогору баалайсыз, кайсы берүү жагып атат сизге, бизден эмне күтөсүз деген сыяктуу интерактивдүү биздин иш аракеттерибиз жүрөт. Ошого карап берүүлөрүбүз өзгөрүп турат. Биз угармандар менен ушундай жол менен ой алмашып турабыз, пикир алмашып турабыз. Демек угармандардын оюн эске алганыңыздар дагы аларды кандайдыр бир жакындатып турбайбы? Биздин оюбузду эске алып атат, биздин пикирди алар мындай колдоно түшүпдегендей. Ооба, себеби эми биз ушу эл үчүн, ушул аудитория үчүн кызмат кылабыз. Ал биздин кардарларыбыз дегендей да, эми бизнесин тил менен айтканда. Ошон үчүн биз алардын пикирин укканга милдеттүүбүз. Алар бизди такай угушат. Анан сиз айткандай эле мындай алардын сунушун биз эске алганыбыз аларга жакын экенибизди билдирет. Алар мындан ыраазы болушат жана биздин иш аракеттерибизге кайдыгер болбойт. Чоң рахмат. Сусамыр радиосунда кайсылуу. Негизи бизде бир аз өзгөчөлөнүп турат да жамааттык радио болгон үчүн. Анан ал жакта болсо көбүнчөсү жергиликтүү эл өзү контент даярдайт да. Башкача айтканда ал айылга барып эч бир журналист өзү иштебейт. Ошон үчүн ал ошо жергиликтүү элден журналистикага кызыккан мындай жөндөмү бар адамдар тандалып калуучуларынан келип алар үйрөнүп, стандарттарды үйрөнүп, этикалык эрежелерди үйрөнүп алып туруп анан берүүлөрдү даярдап башташат. Эң негизги кызыгы ошол да, мисалы ошол эле айылда жашаган эле адам өзү бир берүүлөрдү даярдап атканда жергиликтүү эл ошого баардыгына кызыгышат да. Баягы ким кантип сүйлөп атат, ал кантип алып барат экен, кандай болуп өзгөрүп баратат, ушул нерсени эл өзү байкап турат да. Бул биринчиси. Анан экинчиси болсо жергиликтүү кеңештин мындай отурумдары көп болот да. Жергиликтүү кеңеш бул ошо айылдарда эң башкы чечүүчү орган, көп маанилүү маселелерди чече турган адамдар ушу жергиликтүү кеңештин депутаттары. Анан ошолордун отурумдарын, жергиликтүү кеңештин отурумдарын түз алып берүү.
Instagram аркылуу түз алып берүү. Биринчиден, экинчиден аны диктофонго ошо отурумдун жүрүшүн жаздырып алып, анан кайра барып туруп, радиодон түз кой берип койду. Бул эң чоң мындай популярдуу ушу элге жаккан берүү десек жаңылышпайбыз, анткени аны эч кандай монтажы жок, ошол кандай болуп атса ошол бойдон берсек, анын көп мындай кеңештер, суроо талаптар аябай көп болгон депутаттарга карата. Сен отурумда ошентип эле сүйлөп коюп турбайсыңбы? Силер жөн эле отура берет турбайсыңарбы, эч нерсе кылбай деп. Бул дагы бир кандайдыр бир деңгээлде жергиликтүү кеңештин депутаттарына мындай жоопкерчиликти таңуулап койду да. Алар эми мындан ары биз радиодон айтат, биз угулабыз баары бир элге, бизди ушул кабинеттин ичинде отургандар эле көрбөйт деп. Алар дагы мындай жоопкерчиликти сезип калышты дагы. Мына уже үчүнчү жыл ушул иштин үстүндө иштеп атабыз. Кадимкидей өзгөрүү дагы болду десек жаңылышпайбыз да. Алар бир жоопкерчиликти сезип атат. Ушул бир жергиликтүү кеңештин сессиясын, отурум сессияларын түз алып берүү абдан популярдуу. Экинчиден, биз ушу мектеп окуучуларын өнүктүрүү боюнча ар кандай долбоорлорду иштеп чыгабыз. Анан кечээ күнү эле биз дагы ошол радиодо угармандарда сурамжылоо жүргүзгөнүбүздө алар өздөрү айтып беришти. Парламент, мектеп парламентине арналган атайын сынагыбыз бар. Ошол сынакты абдан жакшы көрөбүз, жакшы угабыз, абдан популярдуу деп ушул нерсени айтты. Анткени ал дагы ошол өрөөндө 5 мектеп бар болсо, ошо 5 мектептин 5 парламент мүчөлөрү таймашып, ушу эң мыктысы аныкталып, ушундай да. Анан жергиликтүү деңгээлде бул дагы абдан кызыктуу. Балдардын өнүгүүсү үчүн абдан чоң салым кошуп аткан үчүн ошо бизге абдан жагат деп мугалимдер, мектеп директорлор, ата-энелер баары тең ушундай бир каалоо тилектерин айтышты да. Демек өздөрүнө болгон жакындыкты алар аябай баалашат. Негизи ошо эмне үчүн дагы эле радионун күнү бүтпөй атат, эмнеге дагы деле актуалдуу деп сурашканда алар көпчүлүк айтышкан экен да, бул радиодо радио журналистиканын этикалары сакталат депчи. Эми сиздер радио журналистикадагы этика нормаларынын сакталышын кантип ишке ашырасыздар? Эми радиодо эмес, баардык эле жерде ушул этикалык нормалар сакталыш керек деп ойлойм. Журналистиканын өзүнүн дагы нормалары бар, этикасы бар. Биз андан аша чаппашыбыз керек. Анан биздеги эми негизги эле бул жердеги негизги мындай алып түшүндүргөндө калптын иши калп да, калп нерсени биз чагылдыра албайбыз. Бирөөнүн жеке бир аброюна шек келе турган жагдайдан алыспыз. Бул ар бир нерсенин максаты болуш керек да. Ар бир программанын да максаты болуш керек. Ар бир кичинекей бир репортаж жасайсыңбы, же бир кичинекей бир маек аласыңбы, кыска анын бир максаты болуш керек да. Ал максат эми биздин радиого тиешелүү болгондо биз мамлекеттик радио болуп эсептелебиз. Баягы эркин жеке дагы радио эмеспиз. Ошол мамлекеттин эсебинен каржыланган радиобуз. Биз ошол эле министрлер кабинетинин болобу, президенттин болобу, жогорку кеңештин болобу, ушул маалыматтарды так алып беришибиз керек. Ушул жерлерде ушул сиз айткандай жанагы этикалык нормалар так сакталыш керек. Анткени анын үстүндө мыйзам бар. Ал мыйзам чегинде иш алып барышыбыз керек да. Кимдир бирөөлөрдүн бир жеке бир же бир топтун бир кызыкчылыгы дагы таптакырандай болбошубуз керек, андай эске алынбаш керек. Жалпы ушул журналистикаларга берилген баягы сакташыбыз керек. Этиканы сактабасак көп мындай бир мыйзамга туура келбей калган жанагындай талкууларды жаратып коюшу мүмкүн. Ошон үчүн биз келгенде дайыма айтабыз, сен маалыматты бергенде аны текшерген, маалыматтын булагын текшерген. Мисалы үчүн ошол эле улут аралык бир козгуткан бир жагдайлар болуп калса аны да караш керек. Мындай бир максаты анык болсо бере турган маалыматыбыздын, ал баардык өзүнөн өзү эле ошол өзүң айткан ошол этикалык нормаларга баш ийет да. Биз ошого жараша иш алып барабыз. Анын үстүнө журналист деген эки тараптуу болуп бериш керек. Бир тараптуу бир нерсени бергенге дагы жок. Негизи биринчи радиодо расмий
расмий булактарга таянабыз. Расмий берилип атабы, расмий мекеменин билдирүүсү барбы, биз аны бере алабыз. Эгер расмий эмес, кимдир бирөөлөрдүн бир билдирүүсү болсо дагы биз аны карайбыз. Ал туура айтылып атабы, анткени биз коомдук пикирди жаратабыз да. Демек коомдук пикирди жараткандан кийин биз коомду ар кандай билдирүүлөр менен адаштырып албашыбыз керек. Ушундай этикалык нормалар бар. Сиздерде этикалык норма жогоруда белгилегендей эле бул радиолордо жоопкерчилик сайттардан же башка МНКларга караганда күчтүүрөөк. Себеби биз мамлекеттин алдында адилет министрлигинин каттоосунан өтөбүз. Ушул учурда этикалык нормаларды биздин мекеме кантип ишке ашырсын сактайт же камсыздайт. Биринчинен бизге келгенде ага баарын, биринчинен этикалык нормаларды, экинчинен жумуштун ички тартибин, үчүнчүнөн маанилүүсү редакциялык саясатты толук кандай түшүндүрөбүз. Алар ушул документтер менен таанышат, кол коюп анан жумушун баштайт. Талайгүл же айтканда эмне үчүн маанилүү бул? Себеби радиодо ишеним дагы маанилүү, сиз айткандай. Анан экинчинен радио жабылып калгандан кийин аны оңой менен баштоо мүмкүн эмес. Чоң жүк, чоң жоопкерчилик. Ошон үчүн баардык радиолор бул норманы сактаганга аргасыз, сактабай кое албайт. Эмне үчүн? Биринчинен мамлекеттин көзөмөлү бар, экинчинен андан дагы маанилүүсү коомдун көзөмөлү бар. Азыр альтернатива көп. Каласа радиону укпай деле маалымат алуу мүмкүнчүлүгү туулду. Ошон үчүн радиолор дагы бул нерселерди эң негизги орустар айтканда фишка бул ишеним болуп атса биз бул нерсеге дагы басым жасайбыз. Анан экинчи жагы бар, этика эле сакталса иши уга береби деген дагы жагы бар. Ал дагы азыркы күндө көп суроо жаратып калды. Этиканы сактоо менен гана бизге жетүү кыйын. Бул ачыктык маанилүү. Талагүл айткандай азыр эки тараптын же башка тараптардын дагы пикирин ачык болуу дагы маанилүү. Себеби эл расмий маалыматты же мындай кыска маалыматты бир жерден табышы мүмкүн, бирок альтернативалуу пикирлерди бир жерден таба албашы мүмкүн. Ал анализдеш керек, ал толук кандуу канааттаныш керек маалыматтын берилгенине. Креативдүүлүк азыркы күндүн талабы ушул этикада эле маанилүү болуп турат да. Демек креативдүүлүк менен да айкалыштырыш керек. Негизинен этикалык стандарттар жөнүндө айтканда биз буга абдан чоң маани беребиз. Себеби айыл жергесинде бири бирин тааныйт, эртеңки күнү эле эшеңди тээп келет, айтат сен эмне үчүн мындай туура эмес кылдың, мындай сүйлөдүң, мындай болду деп. Адамдар баягы башка радиолордо телефон аркылуу чалып же мисалы радио студиясын билбеши мүмкүн да. Жамааттык радиолордо андай эмес, элдин баардыгы билет ал кайсыл жерде жайгашкан, кимдер иштейт, анан ким кандай сүйлөгөнүн аудитория өзү эле контролдоп турат да. Ошон үчүн биз кандай бул учурда кантип иштейбиз? Ар бир келген биздин кызматкерибизди сөзсүз түрдө окуудан өткөрөбүз. Анан эң биринчи иретте ошо журналистикалык стандарттар, этикалык эрежелер, ушунун баардыгын биринчи талапка коюп, албетте өзүбүздүн ички саясатыбызда да көрсөтүлгөн ошонун баардыгын тең окуп үйрөтүп туура колдонууга багыттап турабыз. Анткени деген мен жана жогоруда айтып кеткендей, жамааттык радиолордо жергиликтүү эл өзү, каалоочулар келип баягы өздөрүнүн программаларын жасайт да, анан алардын ар бирине сөзсүз түрдө анын баардыгын айтып турбаса болбойт. Анткени алар профессионалдуу журналисттер эмес, алар 5 жылдык билим алып келип, алардын мындай тажрыйбалары дагы жок да. Ошон үчүн биздин ошо жамааттык радиолордо иштеген кызматкерлердин, волонтерлордун үстүндө иштеп туруу бул күнүгө иш жүрүп турат да. Күнүгө иштеп туруш керек, аларга күнүгө ушундай нерселерди айтып туруш керек. Ошон үчүн бул жагына биз абдан чоң маани беребиз деп айта алам да. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып келатат. Эфир соңунда ар бириңиздерден сурагым келет. Учурда интернет өнүккөн заманда радионун жок болуп кетүү коркунучу бар, анын ордун башка медиалар ээлей алат деген дагы ой пикирлер бар. Сиздердин пикириңизде радио дагы жашай береби же жок болуп кете коркунучу барбы? Эми радионун жашай берерин жана жашаарын 90 жылдык биздин тарыхыбыз аны көрсөтүп атат. Биринчиден. Экинчиден, радио эмнеси менен актуалдуу, радио эмнеси үчүн керек, радио керек экен. Анткени азыр көпчүлүгү кээде мындай да, адамдар бирдемени карап окуп анан көргөндөн дагы тажашат да. Көрүү балким мүмкүнчүлүгү, эми көп нерсени көрө берет да, көзүбүз ооруйт го, анан кийин кулагыбыз угуп турганы жакшы да. Ал радио деген кулакта да дайым, бул өтө ыңгайлуу,
алынгайлуу экендигин элдин баары билет азыр. Калаган учурда кулакка коюп алып уга бересиң, калаган жерде жумушуң бүтө берет. Бул жагынан аткарганда мен радионун бүгүн эле баары токтоп калат деп айта албайм. Анткени албетте баардык ресурстар да чектелүү болот, чек келет, бир кандайдыр бир түйлүк эч нерсе жок да. А бирок адамдар болгон жерде, адамдардын уулу сезими болгон жерде, мүмкүнчүлүк болгон жерде радио сөзсүз болот, радио эч качан токтоп калбаш керек. Радионун азыр эмне тенденция ушундай бар да, бизде радионун жана айтпадыкпы, канча радиолор азыр пайда болду, канчасын адамдар азыр тандап угуп атышат. Тескерисинче менин кесиптешим ким айткандай, мына Маралдын жетекчиси, радионун жетекчиси отурат. Биз кандай иш алып барып атабыз? Тескерисинче азыр бизди мындай анализден жүргүзүш керек да. Кайсы радио кандай иштеп атат, кайсы радиодо кандай формат туура болуп атат, анализге алып бизди иликтеш керек, изилдеш керек. Азыр тескерисинче биз аябай ушундай нерселерге мындай бир жол ачып бердик. Мисалы үчүн журналистикада иликтейм деген адамдар азыр радионо иликтесе болот. Радио боюнча иликтегендер дагы азыр мындай иликтөөлөр жок. Радионун жашап кетишине мен аябай ишенем. Ал үчүн биз ошол жүргүзгөн ишибизди аябай ачык так алып барышыбыз керек. Жана силер жогоруда айткан нерселердин баардыгы деп бул биздин түбөлүк иш алып бара турганыбыздын дагы бир жагдайын мынакей сиздердин сөзүңүздөр менен дагы айтсак болот. Радио токтобойт, радионун деген токтойт деп буга чейин телевидение чыкканда бүттү эми радионун укпай элдер телевидениеге көчөт деген. Анан кийин телевидениени жабылат болду эми интернет чыкты деген. Телевидение деле жашап атпайбы? Интернет биз бул кошумча ресурстар, биз өзүбүздү интернет аркылуу чыгарабыз. Анан эми аба толкуну туруп турса кантип эле радио өзүнөн өзү жабылып калмак эле, биз аба толкуну аркылуу тарайбыз да. Ошончо бул токтобойт. Рахмат пикириңизге. Радионун келечеги бар, себеби азыр телеканалдар жөнүндө да сөз кылып калдык. Азыр чыгып аткан интернет, жаңы платформалар телеканалга сөзсүз түрдө альтернатива боло турган деңгээлге жетти, бирок радиого боло албайт. Себеби радиону адам муну айдап баратып, жумуш кылып атып, орустай айтканда заодно угат, башка нерсе кыла албайт. Айкалыштырса болот, бирок башка мындай визуализация нерселерди алмаштырууга мүмкүн эмес. Анан экинчиден биз муну өзүбүз дагы жашатышыбыз керек. Айткандай эле мени жыштык аркылуу гана уксун, уккан угат, укпаган укпай эле койсун дегендей позициядан арылып, биз ушул уктурууларыбызды онлайн платформага чыгаралы. Мына ушул Талай Гүлжей айтып атат, бир кылымдан өткөн азыр радиондагы фейсбуктан түз эфирлерин көрө аласың. Бирок ал фейсбуктагы контент ал радионуку. Биз подкасттарды чыгарып ошол эле платформаларга жайгаштыралы, социалдык тармактарга эфирлерибизди түз кылып чыгаралы. Негизги айырмачылык эмнеде болот? Контент радионуку. Биз аны жөн гана уксун же радио жыштыктан гана уксун деген түшүнүктөн арылып, азыркы заманбап түзүлүп аткан тенденцияга карап, биздин угармандарыбыз кайга кабар атат, угармандарыбыз эмнени колдонуп атат, алар жөнүндө жакшылап анализ кылып туруп, ошого карата иш кылышыбыз керек. Аудиториябыз азайышы мүмкүн. Эгер биз аларга кам көрбөсөк жана өзгөрбөй бир абалда турсак, албетте биз радио жоголбойт, бирок угармандарыбызды азайта беришибиз мүмкүн. Же аларды башка тармактарга өтүп кетиши мүмкүн. Радиодогу негизги нерсе биз сөз кылдык бүгүн. Ишеним жана креативдүүлүк. Ошол учурда жаңыланып турсак, биздин аудиториябыз дүйнөнүн кайсы жагында болбосун, бизди уга алат, көрө алат жана бардык платформалардан бизди таба ала турган болсо, анда биз жашайбыз. Биз атаандаш болуп кала беребиз. Кулактарда. Чоң рахмат. Негизинен жамааттык радиолорго келсек, биз тескерисинче ошо алыскы аймактарда сурамжылоолорду жүргүзүп, элдин каалоо тилектерин карап чыкканда, тескерисинче алар өздөрүнүн дагы жамааттык радиолору болгонун каалашат. Себеби алар башка тажрыйбаларды көрүштү. Ал радио болсо биздин ошо Сусамыр FM'дин 10 жылдык тарыхында бул ошо элди тарбиялай ала турган, элди бир тууран укка бура турган, элдин арасында агартуучу иштерди жасай турган, балдардын вообще эле ошол жерде жашаган адамдардын потенциалын жогорулата турган бир инструмент катары дагы болуп калды да. Ошон үчүн тескерисинче ошо алыскы аймактарда
өздөрүнүн жамааттык радиолору болушу керек деп эсептейбиз биз дагы. Анткени жергиликтүү эл ошону инициатива кылып көтөрүп чыгып атат. Бизге дагы ушундай радиолор болсо, биз дагы ушинтип барып сүйлөсөк, биздин балдарыбыз дагы ушинтип өнүксө, кесиптик багыттарын ушул айылдан чыгып кеткенге чейин алып кетсе, ошон үчүн бул жамааттык радионун салымы аябай чоң болуп атат деген суроо талаптар көп болуп атат. Ошон үчүн мен ойлойм, тескерисинче биз ошо эгер жамааттык радиолор жөнүндө айта турган болсом, анда бул жерде жамааттык радиолор тескерисинче аймактарда өнүгүшү керек, өнүгүшү керек, көбөйүшү керек. Биз алдыга пландарды дагы койгонбуз. Дагы ошо Сусамбур FM'ге окшогон, мисалы Кыргызстанда азыр Кемин FM деген Кемин айылында жамааттык радио бар. Жакында эле Казарманда, мына эң алыскы деген Казарманда өзүнүн жамааттык радиосу ачылды да. Эң биринчи бул Таласта радио мост радиосу ачылган. Ушундай жамааттык радиолор иштеп келе жатат. Анан биз каалайт элек дагы башка аймактарда да ушундай радиолор ачылса деп биз дагы максат коюп, ошонун алдында өзүбүздүн колубуздан келген тажрыйбабызды ошол жердин элине бөлүшүп, алардын да өзүнүн бир мындай ой пикирин билдире ала турган өзүнүн бир аянтчасы болсо деп ошондой бир пландарды коюп жатабыз да. Ошон үчүн радио жашайт албетте. Бул кичинекей эле бир айылдан башталган нерсе, ал эми чоң масштабтуу түрдө өлкө ичинде карап келсек, албетте мен ойлойм, радио тескерисинче ошо радиодон калып айта албайсың. Радиого болгон ишеним абдан чоң болуш керек. Түмөнбай кесиптешим айткандай, азыр социалдык тармактарда кандай калп, фейк маалыматтар абдан көбөйдү, бирок радиодо отуруп алып ошол нерсени сүйлөй албайсың албетте. Ал жерде абдан катуу эрежелер каралган, профессионалдуу журналисттер иштешет, анын үстүндө абдан көп жумуштар кылынат. Ошон үчүн бул нерсе жашайт, радио жашайт деп ойлойм. Чоң рахмат сиздерге бүгүн дем алыш күндү дагы эске албай келип маек бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз түз эфирдеги Эл Соболу программасын көрдүңүз. Анда радио жана ишеним аталышында сөз кылдык. Бүгүнкү студиянын меймандары коомдук телерадио берүү корпорациясынын биринчи радиосунун башкы редактору Талайгүл Сыдыкбекова, Марал радиосунун башкы редактору Түмөнбай Абдинаби уулу жана Сусамыр жамааттык радиосунун жетекчиси Айзада Калканбекова болду. Эфирде мен Айгерим Кубатбекова алып бардым. Дем алыш күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн, саламатта туруңуздар.